Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр, Кербенчи KG каналынын катталуучулары! Бастыра берчи, Айбек. Мына бүгүн сатууга бир буден деген ат чыкты, туугандар. Таза кандуу буден, табырголору эме жүрөт, бою дагы өтө чоң. Бою 1,70, туугандар, 1,70ке уровеньге. Омуроолорун карагыла. Азыр ат боюнча, ат негизинен маалымат алып беребиз. Ке, азыр аттын ээсин дагы чакырдык. Ушу ат боюнча өзүң кыскача маалымат берип койсоң. Бул ат айгырга 100% гарантия. Алюминийлүү, бир жети элек, азуу. Жаңы эле келди. Мага келгенде бир айдан өтүп калды колума тийгенине. Бою 1,70 уровеньге. 8-9 азый азыр. Айгыры 100% гарантия экен да? 100% гарантия айгыры. Бою 1,70ке. 1,70ке уровеньге, 1,70. Минип үйрөтүп элек ба бул ошондо? Жок, мине элек али. Бул каяктан келген өзү негизи түйү? Бул Ростовдон келген. Ростовдон. Жаныбарды көрсөтүп берели, туугандар. Мына кыскача маалымат берди. Үйүрдө жакшы көп жүргөн экен, туугандар, бул. Ден соолугу, буту колдору, тазалыгы жайында. Омуруун карагыла, туугандар, кенен деген. Машалла. Бир бастырып койчу, Айбек, арка жактарын көрсөтүп коеюн, э. Мынакей арка жактары. Мына, туугандар, ушундай таза кандуу ат издегендер, айгырга ат издегендер болсо, көрсөңөр болот экен. Бою дагы өтө чоң. Сыны дагы келишкен жаныбар. Баазын канча дейсиң, баазын? Баазын 300 000. 300 000, э? Абылай жөндөп эле. Кеми болобу? Кеми аз маз болот. Баазы дагы айтылды, туугандар. Номерлерин калтырабыз, номерлерге байланышка чыксаңар болот. Ылдыйга бир басып койчу, буту колу чолоңдоп, андай мындай жок бекен, көрүп коелу. Базыштары, жүрүштөрү, туугандар, жайында экен. Буттарына шишиктери, эч нерсеси жок экен мына. Жүрүштөрү дагы аябай сонун экен.